Ассалому алейкум, урматтуу дыйкандар! Биз азыр Араван районунда турабыз. Бул дыйкан байкебиз Калмат байке. Ушул Сизкрофтун Нутриплант деген витаминин 3 жылдан бери колдонуп келе жатат. Натыйжасы буюрса жакшы. Эмне үчүн дегенде, булар эмне үчүн ушул Нутриплантты тандады? Булар Нутриплантты тандаган максаты: буларда НПК, 3% азоту бар, 5% фосфору бар, 55% калий бар. Эми основной өсүмдүккө негизинен калий керек болгон үчүн ушу именно азыр пиязга ушул байкем эмени берди, Нутриплантты эки жолу. Буюрса, дагы эки үч жолу берет. Ошондо түшүмдүүлүктү бул 30%ке көтөрөт. Анан ооруга да туруктуу болот, ысык сууга да чыдамдуу болот пияз. Эң жакшы жери мына ушул плодду ушундай кылып чоңойтот, бир калыпта кылып, бир формада кылып, тегиз чоңойтот. Ошондо түшүмдүүлүк 30%ке көтөрүлөт. Бул байкелер жылда бизден алып колдонуп келатат. Эффектилиги, таасирлери жакшы, өтө сонун. Башка дыйкандарга дагы сунуштап, айланасындагы бүт коңшу колондорго дагы айтып, түшүндүрүп, түшүндүрүү иштерин алып барып атат жана эффектилигин ошол берки кошуналар дагы көрүп жатат. Assalomu alaykum, dehqonlar! Men Aravon rayonining turug'ini, shu yerda dehqonchilik qilaman. Mana shu yerga 20 sotikka Nutriplantni 1 kilosini 2 yo'li bo'lib chachdim. Foydasi yaxshi bo'ldi, mana ko'rib turganlaridek. Sizlarga ham tavsiya qilaman shuni. Hosildorlikni oshirish uchun, palagini rivojlantirish uchun chachdim. Boshqa aptekalar bilan ishlashganmiz burun, lekin keyin buni ishlatganda effekt ko'proqligi uchun shu firma bilan ishlashni boshladik biz. Effektligi, foydasi ko'proq ekan dehqonlar uchun, hosildorligi yaxshi ekan. Bahordan beri 2 marta shu bioenergiyani sepdim. Effekti yaxshi, xudo xolasa, o'zgarish yaxshi bo'lyapti. 2017-yildan beri shu Gravet Aziya magazini bilan, mana shular bilan birga hamkorlikda ishlaymiz. Dorilari yaxshi, xudo xolasa, yaxshi effekt beryapti. Shu boshqa dehqonlarga taklif qilamiz, shu bioenergiya mahsulotlardan foydalaninglar, dorilardan chachinglar. Assalomu alaykum, урматтуу дыйкандар! Биз азыр Ош областына караштуу Араван районунда турабыз. Бул дыйкан байкебиз Дилшат байке биз менен 2017-жылдан бери иштеп келе жатат. 3 жыл, 4 жылдан бери ушул Сизкроф витаминдерин колдонуп, буюрса, жыйынтыгы жакшы, түшүмдүүлүгү мол болуп атат. Артыкчылыгы ысык сууктан чыдамдуулугуна, анан түшүмдүүлүгү 30% көтөрүшүнө. Именно ушул байкебиз ушул чеснокко, эмеге, картошкага, пиязга колдонуп атат. Азыркы учурда бул байкебиз Фульмакс менен Нутриплант деген витаминди колдонгон. Эффектүүлүгү, таасири жакшы, көрсөңүздөр болот, натыйжасы жакшы берип атат. Жана ошондой эле жанындагы кошуналарга дагы бүт айтып жеткирип, ошол витаминдерди сунуштап, септирип атат. Алардын дагы түшүмдүүлүгү жакшы, натыйжасы жакшы болуп атат.